Арыбаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар! Республикалык штабтын пресс борборунда Кыргызстандагы бүгүнкү күнгө болгон эпидемиологиялык абал тууралуу, ошондой эле медициналык кызматкерлерди окутуу тууралуу Кыргыз Республикасынын Коомдук саламаттыкты сактоо башкармалыгынын башчысы Акматова Айнура Бектургановна жана Квалификацияны жогорулатуу жана кайра даярдоо кыргыз мамлекеттик медициналык институтунун проректору Тургунбаев Таалайбек Эсенович маалымат беришет. Брифингде түз ЭлТР, КТРК, Ала-Тоо 24, Пирамида, Бешинчи канал телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, Кабар Кыргыз улуттук маалымат агенттигинен, ошондой эле Эл ФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ радиолорунан, ЭлТРдин Ютуб каналынан жана Фейсбуктан Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство, МТРК, ЭлТР жана Биринчи радионун баракчаларынан көрүп, уга аласыздар. Анда эмесе, Айнура Бектургановна, сөз сизде. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио угуучулар! Добрый день, уважаемые телезрители, уважаемые радиослушатели! 5-август 2020-жылга карата статистикалык маалыматка таянсак, акыркы 24 сааттын ичинде республикабызда лабораториялык жана клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 диагнозу коюлган 767 бейтап дарыланып, ооруканалардан чыгарылган. Алардын ичинен Бишкек шаарынан 184, Ош шаарынан 65, Чүй облусунан 104, Ош облусунда 102, Талас облусунда 77, Нарын облусунда 9, Ысык Көл облусунда 80, Жалал Абад облусунда 98 жана Баткен облусунда 48 бейтап дарыланып чыкты. Дарыланып айыгып чыккандардын жалпы саны 29 510 адамды түздү. 2020-жылдын 5-августуна карата республикада лабораториялык жана клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган жаңы 569 учур катталды. Анын ичинен лабораториялык тастыкталган учурлардын саны 155ти түздү. Региондорго бөлүп караганда, Бишкек шаарында 4, Чүй облусунда 10, Ош шаарында 58, Нарын облусунда 1, Ысык Көл облусунда 1, Талас облусунда 7, Жалал Абад облусунда 22, Баткен облусунда 29 жана Ош облусунда 23 учур катталды. Клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган учурлардын саны 414тү түздү. Алардын ичинен Бишкек шаарында 186, Чүй облусунда 35, Ош шаарында 26, Нарын облусунда 12, Ысык Көл облусунда 40, Талас облусунда 36, Жалал Абад облусунда 25, Баткен облусунда 13, Ош облусунда 41 учур катталды. Жалпылап айтканда, 38 110 учур катталган. Алардын ичинен лабораториялык тастыкталган учурлардын саны 17 049ду түзүп, клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган учурлардын саны 21 061ди түздү. Республикада 7170 бейтап стационарларда дарыланып жатат. Алардын ичинен 2167си лабораториялык тарабынан тастыкталган COVID-19 диагнозу менен, ал эми 5003 бейтап клиникалык эпидемиологиялык жактан тастыкталган COVID-19 диагнозу менен дарыланып жатат. Региондор боюнча Бишкек шаарында 2753 бейтап, Ош шаарында 566, Чүй облусунда 742, Ысык Көл облусунда 696, Ош облусунда 1152, Баткен облусунда 389, Жалал Абад облусунда 602, Талас облусунда 128 жана Нарын облусунда 154 бейтап дарыланып жатат. Бир сутка ичинде лабораториялык тастыкталган жана клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 диагнозунан 11 өлүм катталды. Алардын ичинен Бишкек шаарында 5, Ош шаарында 1, Чүй облусунда 1, Ысык Көл облусунда 1, Ош облусунда, Талас облусунда, Нарын облусунда өлүм учурлары катталган жок. Баткен облусунда 2 жана Жалал Абад облусунда 1 учур катталды. 5-август 2020-жылга карата медициналык кызматкерлердин арасында дагы COVID-19 илдети жуктуруп алгандардын саны 20 адамды түздү. Алардын ичинен Бишкек шаарынан 2, Ош шаарынан 4, Ош облусунан 5, Жалал Абад облусунан 7 жана Баткен облусунан 2 медициналык кызматкер. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 илдетин жуктуруп алган медициналык кызматкерлер 2874 учурду түздү. Алардын ичинен бир суткада төрт медициналык кызматкерлер ооруканадан айыгып чыгарылды жана үй карантинден 36 медициналык кызматкер айыгып чыкты. Жалпысынан республика боюнча 1934 медициналык кызматкер ооруканалардан айыгып чыгарылды. Согласно статистической информации на 5 августа 2020 года, за последние сутки из стационаров страны выздоровели и выписано с лабораторной клинико-эпидемиологически подтвержденным диагнозом COVID-19 767 пациентов. Из них с города Бишкек 184 пациента, города Ош 65 пациентов, Чуйской области 104, Волжской области 102, Таласской области 77, Нарынской области 9, Иссык-Кульской области 80, Джалал-Абадской области 98 и Баткенской области 48 пациентов выписаны из стационаров. На сегодня всего с выздоровлением выписано 29 510 пациентов. На 5 августа 2020 года по республике зарегистрировано лабораторная клиника эпидемиологически подтвержденных случаев COVID-19 569. Из них лабораторно подтвержденных случаев зарегистрировано 155, из которых в городе Бишкек зарегистрировано 4 случая, в Чуйской области 10, в городе Ош 58, Нарынской области 1, в Иссык-Кульской области 1, Таласской области 7, Джалал-Абадской области 22, Баткенской области 29 и Волжской области 23 случая. Клиника эпидемиологически подтвержденных случаев зарегистрировано 414, из них в городе Бишкек 186, в Чуйской области 35, в городе Ош 26, в Нарынской области 12, в Иссык-Кульской области 40, в Таласской области 36, в Джалал-Абадской области 25, в Баткенской области 13 и в Волжской области 41 случай. За весь период зарегистрировано всего 38 110 случаев. Из них лабораторно подтвержденные случаи составили 17 049 и клинико-эпидемиологически подтвержденные случаи 21 061. В стационарах страны находятся на лечении с лабораторно подтвержденным и клинико-эпидемиологически подтвержденным диагнозом COVID-19 7170 пациентов. Из них 2167 с лабораторно подтвержденным диагнозом COVID-19 и 5003 пациента с клинико-эпидемиологически подтвержденным диагнозом COVID-19. По регионам: в городе Бишкек 2753, в городе Ош 566, в Чуйской области 742, в Иссык-Кульской области 696, в Волжской области 1152, в Баткенской области 389 пациентов, в Джалал-Абадской области 602, в Таласской области 128 и в Нарынской области 154 пациента. За сутки от лабораторно подтвержденных и клинико-эпидемиологических подтвержденных случаев COVID-19 зарегистрировано 11 летальных случаев. Из них в городе Бишкек 5, в городе Ош 1, в Чуйской области 1, в Иссык-Кульской области 1, в Волжской, Таласской и Нарынской областях летальные случаи не зарегистрированы. В Баткенской области 2 случая и в Джалал-Абадской области 1 случай. Также среди медицинских работников за сутки зарегистрированы новые случаи COVID-19. 20 случаев зарегистрировано, из них в городе Бишкек 2, в городе Ош 4, в Волжской области 5, в Баткенской области 2, в Джалал-Абадской области 7. Общее количество медицинских работников с диагнозом COVID-19 на сегодня составляет 2874 случая, из которых за сутки с выздоровлением из стационаров страны выписано 4 медицинских работника и из домашней самоизоляции выписано с выздоровлением 36 медицинских работников. Всего по республике выписано с выздоровлением 1934 медицинских работника. Спасибо, Айнура Бектургановна. И об обучении медицинских работников проинформирует проректор Кыргызского государственного медицинского института переподготовки и повышения квалификации Тургунбаев Таалайбек Эсенович. Таалайбек Эсенович, вам слово. Здравствуйте, уважаемые телезрители и радиослушатели. С момента завоза и регистрации коронавирусной инфекции в Кыргызской Республике начаты и проводятся дистанционные и выездные курсы обучения для медицинских работников по вопросам профилактики, диагностики, лечению, мер безопасности и инфекционному контролю при COVID-19. В настоящее время профессорско-преподавательский состав проводит еженедельные дистанционные курсы по третьей версии клинических протоколов «Диагностика и лечение коронавирусной инфекции COVID-19», по пятидневной программе для врачей стационаров, по трехдневной программе для медсестер стационаров и трехдневная программа для врачей и медсестер первичной медико-санитарной помощи. За период с февраля по настоящее время по республике охват обучением составил 18 437 специалистов, в том числе на дистанционных курсах прошли обучение 10 931 медработника, и с выездом на места по вопросам инфекционного контроля и правильного использования средств индивидуальной защиты обучено 7506 медработников, в том числе это 3038 врача, 3759 специалистов сестринского дела, 70 ординаторов и 639 человек младшего и прочего персонала. Также по экспресс-тестированию на COVID-19, ПЦР-исследованию при аналитике обучено 430 специалистов лабораторных подразделений организаций здравоохранения и других министерств и ведомств. В целях подготовки резерва кадров по остродефицитным кадрам в период пандемии профессорско-преподавательским составом института разработаны и утверждены учебные программы краткосрочных курсов подготовки для врачей-эпидемиологов, реаниматологов, вирусологов, пульмонологов и инфекционистов. По ускоренной программе проведены дистанционные курсы обучения переподготовки санитарных врачей и врачей-паразитологов по вопросам эпидемиологии при COVID-19, где обучены 68 врачей. Завершен курс тренингов по ускоренной программе для специалистов лабораторных подразделений «Основы ПЦР-диагностики при COVID-19», где обучено 50 человек. По ускоренной двухнедельной программе проведен курс подготовки по вопросам реаниматологии при тяжелых формах COVID-19 и внебольничной пневмонии, где обучено 66 специалистов. Также проводятся у нас двухдневные дистанционные курсы по вопросам инфекционного контроля и мер безопасности для специалистов инфекционного контроля организации здравоохранения. Проведено 8 курсов, где обучено 300 специалистов. Для фармацевтических работников 6 курсов, 93 фармработника обучились. Для лор-врачей 2 курса, где обучились 16 врачей. Для стоматологов организованы два курса, обучились 38 врачей. Дерматокосметологов три курса, 38 специалистов обучились. И специалистов кабинетов иммунопрофилактики были организованы 4 курса, где обучились 150 медработников. В настоящее время продолжаются курсы обучения для всех специальностей, а также для фармработников и стоматологов. Азыркы убакта Данияров атындагы Кыргыз мамлекеттик медициналык кайра даярдоо жана квалификацияны жогорулатуу институтунун профессордук окутуучулук курамы COVID-19 коронавирустук инфекцияны аныктоо жана дарылоо клиникалык протоколунун үчүнчү версиясы боюнча жума сайын аралыктан окутуу курстарын өткөрүп жатат. Ооруканалардын дарыгерлери үчүн 5 күндүк программасы, медайымдар үчүн 3 күндүк программа менен жана эле медициналык биринчи жардамдын дарыгерлерине жана медайымдарына 3 күндүк программа менен окутулуп жатат. Февраль айынан тартып азыркы убакытка чейин окутуу менен камтуу республика боюнча 18 437 адисти түздү. Анын ичинен аралыктан окутуу курстарында 10 931 медициналык кызматкерлер окуп бүтүштү жана ордуна барып окутуу менен инфекциялык көзөмөл жана өздүк коргоо каражаттарын туура колдонуу боюнча 7506 мед кызматкер окууну өтүштү. Анын ичинен 3038 дарыгер, 3759 медайым, 70 ординатор жана 639 кенже жана башка кызматкерлер. Ошондой эле COVID-19га экспресс тестирлөө, ПЦР изилдөө боюнча, аналитика боюнча саламаттык сактоо уюмдарынын жана башка министрликтердин лаборатория бөлүмдөрүнүн 403 адистери окутулду. COVID-19 алдындагы эпидемиология суроолору боюнча тездетилген программа боюнча кайра даярдоонун аралыкты окутуу курстарынын санитардык дарыгерлерге жана паразитолог дарыгерлерге өткөрүлүп, 68 дарыгер окутулду. Лабораториялык бөлүмдөрдүн адистери үчүн COVID-19 алдында ПЦР диагностиканын негиздери тездетилген программасы боюнча тренинг курсу аяктады, 50 киши окутулду. Оор мүнөздөгү COVID-19 жана ооруканадан тышкары пневмония алдындагы реаниматология маселелери боюнча тездетилген 2 жумалык программа боюнча 66 дарыгерге даярдоо курстары өткөрүлдү. Андан тышкары, саламаттык сактоо баардык уюмдарынын инфекциялык көзөмөл боюнча адистери үчүн инфекциялык көзөмөл жана коопсуздук чаралары суроолор боюнча 2 күндүк аралыктан окутуу курстары өткөрүлгөн. Сегиз курста 300 адис окууну бүтүрүштү. Фармацевтикалык кызматкерлер үчүн алты курс уюштурулуп, 93 фарма кызматкерлери окуду. ЛОР дарыгерлерге эки курс, 16 дарыгер окутулду. Стоматологдорго эки курс өткөн, 38 дарыгер окутулду. Дерматокосметологдор үчүн үч курс окутулган, 38 адис бүтүрдү жана иммундук алдын алуу кабинеттеринин адистерине төрт курс өткөрүлдү, 150 мед кызматкер окууну өтүштү. Азыркы учурда ар бир специалисттерге окуулар дагы эле уланып жатат. Рахмат. Давайте теперь перейдем к уточняющим вопросам. Айнура Бектургановна, каковы итоги комиссии по городской больнице № 1? Действительно ли сменили руководителя? Да, по итогам комиссии, как уже ранее сообщало Министерство здравоохранения, работала комиссия по тем вопросам, которые освещались и в средствах массовой информации, по использованию средств индивидуальной защиты, которые были поставлены волонтерами и другими организациями. В связи с этим руководитель городской клинической больницы № 1 был отстранен от занимаемой должности, и временно исполняющим обязанности назначен заместитель данного медицинского учреждения по организационной работе и инфекционному контролю. Пока он выполняет обязанности руководителя данного учреждения. Спасибо. Еще один вопрос. Что с заместителем министра Нурболотом Усембаевым? Почему у него такая затяжная болезнь? Заместитель министра здравоохранения Усенбаев Нурболот Тулешевич прошел необходимое лечение в Республиканской инфекционной больнице, был выписан с выздоровлением, и с завтрашнего дня, 6 августа, он приступает к работе. Спасибо. Уважаемые телезрители, радиослушатели, на этом мы завершаем брифинг в пресс-центре Республиканского штаба о текущей эпидемиологической ситуации по Кыргызстану, а также об обучении медицинских работников вас проинформировали начальник управления общественного здравоохранения Министерства здравоохранения Кыргызской Республики Ахматова Айнура Бектургановна и проректор Кыргызского государственного медицинского института переподготовки и повышения квалификации Тургунбаев Таалайбек Эсенович. А прямой эфир брифинга вы могли посмотреть и услышать на телеканалах ЭлТР, КТРК. Ала-Тоо 24, Пирамида, Пятый канал, через областные медиацентры, Кыргызское национальное информационное агентство «Кабар», а также на радиостанциях Эл ФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ, на YouTube канале ЭлТР и в Фейсбуке на страницах Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство, МТРК ЭлТР и Биринчи радио. Спасибо за внимание.